Залкар хирург Мамед Мамакеев 97 жашында акка моюн сунду. Маалыматты дарыгердин туугандары тастыктады. Мамакеев хирург болуп 70 жылдан ашык иштеп, өмүрдүн аягына чейин операция жасап келди. Ал Кыргызстанда хирургия борборун түзүп, дарыгерлердин жоон тобун даярдап, ондогон илимий эмгек жараткан. Медицина илимдеринин доктору Мамбет Мамакеев узакка созулган карьерасынан улам Гиннестин рекорддор китебине кирген. Кымбаттуу Садыр Нургожоевич, камчылыктасыз. Биз кайрылган себебибиз Инсан компаниясына акча төктүп үй алабыз деп. Бирок акчабызды алган жокпуз, үйдү ала албай жүрөбүз. 4 жылдан бери соттошуп бүттүк. Акчабызды бербей атышат, кайрып бербей атышат. Элдин баары ыйлаган, сыктаган кишилер көп, кары каттандар бар. Ушундай оорулуу кишилер бар арабыз. Алар да акчасын ала албай жүрөт. Жаш балалар квартирада жашайт. Алар да ушундай ыйлап сыктап жүрсөт. Айланайын, Садыр Нургожоевич, Камчыбек Ташиевич. Ушу бизге ушу эбебизди, акчабызды кайрып берсин соттор. Бербей атышат акчабызды, берсин акчабызды. Таканча барабыз. Буларга акчабызды бекер бербейбиз биз. Кубаттуу Садыр Нургожоевич, Камчыбек Ташиевич, биз ушул 4-чү жылга кетип баратат, 3 жыл толуп. Ушул Ихсан ЛТД компаниясына акчабызды үй алуу максатында төккөнбүз, бирок булар бизди алдоо жолу менен төктүрүптүр. Акчабызды ушул күнгө чейин ала албай жүрөбүз. Сотто соттошуп бүттүк, аткаруу барагын колубузга алдык. Бирок бул бизге акчаңарды жарым жартылай бөлүп аласыңар дейт. Биз төккөн суммабызды толук алганга акыбыз бар. Эми ошону сиздердин жардамыңыздар менен, сиздердин кароооңуздар менен ушул биздин акчаларыбызды алып берип коюңуздар. Урматтуу Москва шаарындагы мекенештери, чет элде мыйзамдарды сактап, документтериңизди тактап алыңыздар. Россияда каттоо которуу, регистрация, трудовой договор, медкнижка, ННН, СНИЛС, ОМС, ЛМС, справка 86, айдоочулук күйөлүк, диплом, ишенимдүү жана таза, 100% кепилдик бар. Документтик иштерди кандай көйгөй жаралса, бизге кайрылыңыздар. Эң башкысы, чек арага кирди чыкты кызматыбыз бар. Толук маалымат алуу үчүн +7 968 353 95 34 номерине байланышыңыз. Саян Мырзага кайрылыңыздар. And I bear witness that Muhammad, peace be upon him, is the messenger of Allah. Takbir, Allahu Akbar. Takbir, Allahu Akbar. Takbir, Allahu Akbar. Subhanallah. Отчет катары чыгаруудам $7,300 чогулду туугандар. Мен сиздерге сөз түрдө 30 декабрь 2024 жылга отчет беремин. Махабат, сен эмаң эмне деп чыгат? Сен өзүң ОЗК айтып келсең, 0554-00-7084 эмаң номери Махабат бо деп чыгат. Ушунда кайрымдуулугуңуздардан токтотпоңуздар, аябай чоң бир жардам кылдыңыздар мунусунда. Сөз түрдө бүгүн көрүп турган болсоңуз, анда терминалга барып туруп эмбанкты тандап туруп, ушул кыз ОЗК айтып берди сиздерге. Ошол эмбанкка өзүңүздөрдүн ыксаныңыздарды салып, сөз түрдө жардам кылып кетсеңиздер аябай жакшы болот. Урматтуу бир туугандар, кайрымдуулугуңуздарды токтотпостон бүгүн көрүп турасыздарбы? Мына ушул кыздын акыбалы мынакей, караңыздарчы. Боорунан ушундай суюктуктар чыгып, альбикокоз деген диагноз коюлган. Индия мамлекетинде пересадка үчүн $40,000 керек эле азыркы учурда ушул кызга деп, сиздердин аркаңыздар менен $7,300 чогулду туугандар. $32,700 калды. Мына атыңыздар түшүп атат. Эжекебиздин Сбербанкы Замира Ч деп чыгат. Эжекебиз өзү донор болгон атат. Азыр мен сиздерге атап өткөн реквизиттерге өздөрүнүн реквизити өзүңүздөрдүн ыксаныңыздарды салып которуп келсеңиздер болот. Кайрымдуулук кылган ар бир адамга Аллах ыраазы болгон болсун. Ошол атайын барып, зерикпестен барып терминалга өзүнүн эмбанк приложениясы аркылуу которгон жана ошондой Сбербанктан чет өлкөдө которгон мекендештерибизге Аллахым ыраазы болсун. Эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Ушул кыздын ден соолугу үчүн деп өзүнүн кызымдай көрүп которуп жаткан инсандарга эки эсе эле Кудайым сиздерге соолупторду берсин. Кече генералыбызга угроза болду да, кол салуу угрозачы.
Эми мен просторамда суроорун келет да. И Кыргызстан өнүгүп атат го. Мына эки дос келип, Кыргызстан өнүгүү жолуна түшүп, уже 60%ке биз өнүгүп кетип атабыз го. Неге ушундай кылып атасыңар, бут тосуп атасыңар деген суроону просто эле как таксист катары бергим келди да. Эп сонун болуп атат го баары. Мурда кандай эле президенттер жеп. Башыбызга чичип туруп анан кетип калды го. Жеп туруп башыбызга чичип жерлер сап туруп анан кетип калды го. Эко сонун иштеп атат го. Мен просто көзү көрлөргө айтып коеюнбу. Элементарно мына 45,000 адам бата турган 45,000 адам бата турган ёбана врот стадион курулуп атат мына ал жерге Бишкекке Кыргызстанга. Кыргызстан өнүгүп атат. Кече Жалабатка алып келдим мына таксопарк боюнча Ошко Жалабатка. Насты койсам энесин турап панелден нас түшкөн жок. Бир кыймылдабады ошо насчы. Жаман бир нес болуп кеттим. Шунчалык түптүз жол болобу деп. Тимеле айнек Жалабаттын жолу. Тимеле айнек. Освещенияларды прям бериптир болушунчачы. Сопсон. Караколго барсам, Каракол көлгө. Мен көлдүк туугандар катуу сыйлады, рахмат. Таксистер. А Каракол вообще Дубайна. Дубай. Ошко барсам, Ошто зданиялар курулуп атат, башкалар болуп атат, пособиялар көтөрүлүп атат мынакей. Баарына армияда Кыргызстанда биринчиден мен силерге айтып коем. Армиясы жок мамлекет. Бул мамлекет эмес, любой жактан келип кол салып кетиши мүмкүн. Мурда бир дөңгөлөгү жарык танкабыз бар эле. Тээ 5 жыл мурда бир дөңгөлөгү жарык танкабыз бар эле. Азыр эмне бар? Азыр мынакей Баткенге барсаңар, армиянын баарын Баткенге тыгып таштаган. Полный армия, зарплаталары минимум 60,000-70,000 деп. Эй, айтылган нерсе айтылгандай кылынып атат го. Дагы эмне керек бизге? Өнүгүп атат го Кыргызстан, өнүгүп атат. Башка президенттер уже жеп кетип калган жок го, өнүгүп атат го. Мына школдор салынып атат, канчыган спортчуларды колдоп атат. Эй, миллиарддаган мамлекеттердин арасынан Кыргызстан барып канчалаган медальдар алып келди. Шүгүр кылып киши эметпейли. Мына кече күнү инфекционный больницанын астынан келип туруп видео чыгардым. Мне асфальтташ керек, мэрия десем, мэрия келип туруп эртеси күнү асфальт төшөп таштады ошол жерге. Айтылган нерсе айтылган да, президентибиз өзү чыгып, ай карапайым элим эмне кылып берейин дагы. Автобустар келип атат, канчалаган автобустар келип атат, туурабы? Канчалаган мына банктардын проценттери азайды, аз болсо да. Эй, өнүгүп атат. Жолдор канчалаган жолдор саналат. Акунбаева көчөсү кандай эле мурда өмүрү бир асфальт көрбөгөн жол эле. Азыр мынакей кумурсканы көрөсүң, өтүп барат кумурсканы көрөсүң, пешеходтон тормоз басып кумурсканы өткөзөт. Шундай жолдор соңолот. Канча дагы таласкан мынакей аэропорт салынды, Нарынга аэропорт салабыз деп атат. Дагы канчалаган эме спорт комплекстер салынып атат. Канча көрүп атасыңар го өзүңөр. Тиктокто отуруп көрүп атасыңар го ёбана курат. Эң скей билайттар өлтүрөм дегендерчи дагычы өлтүрсөңөр эң кура мына мени өлтүрүп эле только азыр эмес билет азыр эмес суранчы азыр эмес шашпай жаңы санат алдым билет кредиттерин төлөп кичине саната менен кайф кармап айдап алайын Кыргызстан өнүгүп атат Кыргызстанда бут тоспоңлачы суранчы мына эки президентиме бут тоспоңлачы менин бирде бала чакам эмете башка болот мен бала чакам таксист болуп калышын каалабайм вообще каалабайм мен ту таксист болуп калышын каалабайм мен өлтүрсөңөр мен бирок мен жаңы санат алдым кичине айдап кайфымды алып алайын анан кийин келип каалаганын кыла бер врачтардын зарплатасы көтөрүлүп атат канчалаган жаңы машиналар келип атат Кыргызстандан машина чыгып атат бир айда эле Кыргызстандан чыгып атат завод торк болуп атат фабрикалар дагы 5 жыл убакыт берсеңер 5 жыл мына кичине колдоп 5 жыл мындай Кыргызстан че Швейцария болуп кетет Кыргызстан Швейцария болуп кетет Садыр Жапаровко жана Камчыбек Ташибекке мындай бут тоспой кичине мындай эметип турулар туугандар жакшы болот баары